Дүйнөдө, Кыргызстанда суу азайган цикл башталды. Мына, ал быйылкы жылдан көрүп атасыңар, кар аз болот, жаан чачын аз болот, кыш жылуу болот. Экинчиден, мындай кесепеттин айынан энергия тармактарынан алган кредиттердин төлөө мөөнөттөрү жакындап калды. 5 жылдан кийин ал өзүнүн эң жогорку чегине жетет. Ушундан улам Кыргызстанда карапайым калкты энергетика, электр энергиясы менен камсыздоо кыйындыкка учурайт, коомчулукта чыңалуу болуп кетет. Өкмөт бул алдында эмне иш кылып атасыздар? Сиз айткандай. Сиз Бул айткандай. саясатын айтып атам мен. Суу азаят, энергетика жетишсиз болот, элде чыңалуу болот. Эмне кылып алдын ала алайын деп атасыңар? Кантип кризистен, алдыда кризис турат, ошондон кантип чыгасыңар? Негизи, сиз туура айткандай, бул биздин чоң проблема. Биз үчүн гана эмес, энергетиктер үчүн, өлкө үчүн чоң проблема. Өлкөнүн коопсуздугуна ушул залакасын тийгизүүчү проблема. Анткени бүгүнкү күндө, өзүңүздөр билгендей, биздин кредиттер боюнча карыздар 109 миллиард сомду түзөт. Канчаны? 109 миллиардка жакындады бүгүнкү күнү. Анын ичинен и эгерде биз мындан ары карыз албасак, 45-жылы төлөнүп бүтүлөт да. Ошол 34-жылдан баштап ошо 45-жылга чейин. Эң жогорку төлөмдөр, кайра санап чыктык, 10 миллиард сом 25-жылга келет экен да. Эң эмеси да, чокусу. Ошону айтып атпаймынбы, 5 жылдан кийин келет деп. Ооба, бул жерде көп чараларды көрүш керек. Негизичи, биз гана эмес, энергетиктер. Но ошол жактан негизи энергетиканы деген экономикасын оңдош керек. Биз ошол программабызды сунуштаганбыз өкмөткө. Ошол карыздардан кутулуу боюнча кантип оңдойбуз энергетиканын экономикасын, финансылык абалын кантип оңдойбуз, ошол жөнүндө сунуштар бергенбиз. Ошол сунуштарды ал биз жеке эле, биз энергетиктер тарабынан эмес, негизи коомчулук чогуу, өкмөттүн баардык бутактарынын баары тең аткарыш керек болуп. Жалгыз энергетиктер бияктан чыга албайт. Сиз мага толук кандуу жооп бере албай койдуңуз. Кризистин алдын алуу боюнча эч кандай өкмөттөн аракеттер болгон жок да. Мен сиздерге айтайын деп атпаймынбы, саясат жок болуп атпайбы. Биринчи кезекте бул саясатка кайтып келиш үчүн Энергетика министрлигин кайта калыбына алып келиш керек да, туурабы? Толугу менен. Анан кийин ошолго 80% госпакет акцияларды бериш керек да. Мына, мен сиздерге айтайын да, Энергетика министрлиги 60 штат единицаны 23 миллион сом менен башкарчу. Азыр 43 штат энергохолдинг 88 миллион сом менен отурасыңар. 55 миллион сом силер зыянап келдиңер, бекер посттор, эч иш кылган жоксуңар. Гартектин эмне кереги бар антимонопольный турганда? Восток Электр менен Север Электрин бириктиргиле, Ош Жалал Абад Электрин бириктиргиле, оптимизация жасагыла. Ортодогу немелердин баардыгын олтуруп айтыңызчы, бүгүнкү күндө 1 киловатт электр энергиясынын өздүк наркы канча? 1 сом 65 тыйын. Сатып атабыз? 1 сом 30 тыйын. 39 тыйын. 39 тыйын. 24 тыйындан убытка менен иштеп атасыңар, туурабы? Ооба. Бир кап унду алып алып 700 сомго, силер аны нан кылып саткандан 600 сом пайда көрүп атасыңар, туурабы? Мен салыштырмалап айтканда, убытка менен иштеп атасыңар. Анан кантип кризистин алдын аласыңар? Кантип кризистин алдын аласыңар? Мен кошуп сурап коеюнчу, Аскер. Мен суроолорду берип турам, Кубанычбек Айчевич, макул. Анда эми неме, айтыңызчы, энергетикадагы дефициттин көлөмүн канчага түшүрдүңөр? Дефициттин көлөмү 2015-жылдан бүгүнкүгө чейин 8 миллиард сомго түштү да. 7,3 миллиардка, то есть түштү. Ошо мына карасаңар, эми ушундай да калп айтканды ушу койбойсуңарбы. 7,3 миллиард сомго силер кантип түшүрдүңөр? Менин башым жетпей атат, түшүндүрүп бериңизчи анда. 4 жылдын ичинде 7,8 миллиард сом, бул эмне, коммерциялык жоготуулардан түштүбү, эмнеден түштү? Бир топ чаралардан түштү. Бул жерде эгерде 2017-жылга чейин, 16-жылга чейин субсидия алышкан да, бул эмеге чейинчи, Билем. топливого, зарплатага карыз алган, өкмөттүк ссудаларды алган. Алар алынбай калды 2 жылдан бери. Жана топливого болсо өзүбүздүн тапкан акча 2 жылдан бери, мына 3 жылдан бери только ошо каражаттар өзүбүздүн бюджеттен кетип атат. Экинчиден болсо, жанагы оптимизация персонала болду, ал жерден 200 миллион түштү дагы. 200 миллион? 200 миллион чамасында да, эме, ошол бир жылдын ичинде эле да. Жанагы сокращение, потерялар азайды, 17%тен 12%ке чейин түштү, мына 17, 12,7. Потеря канчага азайды, эми айтыңызчы? 17%тен 12,7%ке азайды. Ошондо канча болуп калат, беш? Мурун 15 менен алгансыңар да, энергетиканы министрлигин жойгондон кийин, холдинг келгенден кийин. Негизи ошол 17% тегерегинде болчу да. Азыр канча? Азыр 12,7, 13. Мына 5 экен да. Бир немеден пайыз азайтуудан 110 же 130 миллион сом үнөмдөлөт. А силердики менен эсептесек, бул 600-700 эле миллион болот атпайбы. А сиз 7,2 миллиард сомду каяктан айтып атасыз? Эмнеге калп айтасыздар? Силер калпыңарды чыгарайынбы? Силердин калпыңар финансы министрлиги менен сүйлөшүп алып, пролонгация деп коет, карыздардын аржылдырган неме, анан ошону силер азыр жакын каналга көргөзүп койдуңар да. Эми эл билбейт да, ой, энергетикада каяктан 7,8 миллиард сом? Өзүңөр 150 миллиард сом карыз болуп турсуңар, анан 4 жылдын ичинде 7,2 миллиард сом биз азайттык дегенге Ширшов ишенбейт болуш керек буга. Негизи муну текшерсе болот да, туурабы? Текшергенде эмне, ушул холдингди түзгөндө Айбек Калиев деген Адылбек Касымалиевке чуркап жүрүп, пролонгация кылдырган, Жогорку Кеңеште бекиткен болчу. Силердин карызыңарды жылдырганбыз ар жака 2023төн ары. Анан силер ошону азыркы дефицитке көбөйөт да, кийин азыр азаят. Эми ал турган иш да, туурабы? Мына, ону баары башын ийип отурат ар жактагылардын баардыгы. Эми мына холдингдин пайда зыянын айтып бергилечи. Эми ушу холдингден эмне пайда таптык? Мына жана Искендер Исмаилович айтса, силер мындай буйтап буйтап качып кетпедиңерби, биз үч вариантты сунуш кылдык депчи. Холдинг чынында келгенде бул афера болчу да, афера болчу да. Үч эле киши ушунун автору болчу: Турдубаев, Калиев, анан тетиги улам Кубатбек Аличевичтин артына келип чыгып аткан Азамат Омаров деген. Ушул үчөө автор болчу холдинг дегенде. Эми акционердик коомду башкарбайт да, чабан чабанды башкарбайт да, чабандын койчуманы болот да. Анан ушул институттун алдыңарда институт бар, туурабы? Институтту ким каржылап атат азыр? Холдингден институт жок. Анда эмнеге силер тиги конференц залдардын баардыгын жаңыртып берип, ремонт кылып берип атасыңар? Кандай билбейсиңер? Дорожка салып бербедиңер килемине чейин. Түштөн кийин журналисттер жиберейинби, калпыңарды баарын чыгарсын. Силер институтка акча бөлүп атасыңар, акционердик коомдордун баарынан келишим менен акча алып атасыңар, анан институттун баардыгын каржылап атасыңар. Ал деген өкмөттүк, а силер деген өкмөттүк эмессиңер. Холдинг деген, холдингдин эч пайдасы жок. Силер менен Казакстандын энергетика министри сүйлөшпөйт, силерди менчиктейт. Мына Өзбекстандын энергетика министри силер менен сүйлөшпөйт, ой, силер деген холдинг турбайсыңарбы, акционердик коом турбайсыңар деп. Мына айтып атпаймынбы, силердин зыяныңардан дагы пайдаңардан зыяныңар көп болуп атпайбы, чыгашыңар көп болуп атпайбы. 60 киши иштечү энергетика министрлигинде, авария деле болгон эмес ТЭЦте. Ошол жапжашынакай башкарып келген, саясатын дагы, методикасын баарын башкарып келген болчу. Азыр эмне, холдинг биякта, Гартек биякта, тиягы отуруп алып айтып атат, тарифке барышыбыз керек деп. Тарифке барыш үчүн силер реформага барышыңар керек, реформага барышыңар керек. Реформа жасалган жок аякта. Бул министрлик, энергетика министрлиги бул кырсыктуу кызмат болуп калды да. Азыр мына карачы, Ширшов каякта, Балкыбек каякта, Шадиев каякта, Чудинов соттолуп кетти, дагы экөө түрмөдө отурат, туурабы? Бүттүк ушунун башында жүргөн энергетика тармагында. Анан отуруп алып эле ойду тоон оттой берет экенсиңер да. Лиглас боюнча дагы автор тетиги ошол бала болчу. Эмне болдуңар эле? Жок, азыр эми касса 1000, касса 1000 деп атпайсыңарбы? Бай, өзүбүздө жетпей атса, каяка сатасыңар? Эй, алдыда кризис турат, суу азайып турат, Пакистанга сатабыз дегенсиңер дейт. Биздики жок да. Тариф саясатына бара турган үчүн прозрачный болуш керек энергетикадан. Мисалы, айтып бергизчи, мына эң энергетиканын ГЭСтен чыкканда канча тыйын менен чыгат? ГЭСтен чыкканда, ТЭЦ менен, бул жерде мындай да. Же ГЭСтен чыкканын айтыңыз. Электр энергиясынын ГЭСтен чыкканда канча тыйын менен чыгат наркы? Наркы? Өндүрүлгөн. 16,9 тыйын. 14 тыйын. ТЭЦтен чыккандыкы 3 сом 57 тыйын. Электр станциялары чыккан орточо өздүк нарк 53, жогорку чыңалуучу чубалгылар менен жеткирүү баасы 27, бөлүштүрүү Север Электр 58,96, туурабы? Ошолордун баары айланып келип 1 сом 63 тыйын болуп атпайбы, туурабы? Анан кийин силер каякта карап отурасыңар? Мына ушул жерде иштешиңер керек да. Мына ушулардын баардыгын, ортодогу ортомчулардын баарын жөнгө келтирсе эле болот да. Илгери энергия холдинг деген эле башкарып келген да Жамалбек Түлөбердиев деген, жылына киреше менен чыкчу. А силер жылына эле карыз алып атасыңар, алып атасыңар, эл төлөп атпайбы, карапайым эл. Анан тарифти көтөрөсүңөр деп, тарифти көтөрмөсөк, эл көтөрүлөт деп коркуп атасыңар. Тарифти коркпой эле, тариф саясатын туура алып барыш керек болчу. Эгер 2010-жылы 5 тыйындан, 7 тыйындан көтөрүп койгондо, 9 жылдын ичинде 40 тыйынга көтөрүп алмаксыңар билинбей эле. Ушундай ишке барбай атпайсыңарбы? Элге түшүндүрүштерин жүргүзгөндүн ордуна каякта бир холдинг молдинг дегендердин баарын ачып алып отурасыңар да. Мына апрель революциясынан бери эле 7-8 жыл болду, жети министр энергетиканын тармагын баштап келген. Азыр холдингде деле отурасыңар, эмне иш кыласыңар? Айлыгыңар 100 000 сомго жакын. Анан кийин дагы вредность деп, жана компьютердин алдында отурганга 25% айлык кошуп алыптыр. Биз күнү түнү отурабыз, жардамчыбыз жок. Бизде вредность деген жок. Эй, силер тим эле кызыл китепке кире турган адам болуп кеттиңер го. Ошондуктан менин сунушумда, Кубат Айылчиевич, сиз ушул тармакты, мындай энергетика министрлигин кайта калыбына келтирбесек, бул таптакыр болбойт. Тиги саясатын бул алып барсын, методикасын эсептей турган. Но Гартектин деле кереги жок. Гартекте да 40 киши отуруп, холдингде да 80 киши. Булар бекер посттор. Антимонопольныйга бергиле, бааны ошолор эсептейт. Ансыз да Кыргызстандын баарын ошолор эсептеп атпайбы. Гартектин эмне кереги бар? Эсептеп эле жүргөн ушул кезге чейин эле. Энергетика министрлигине бергиле кайта эле. Энергетиканын башында отуруп алып турган энергетика министрибиз жок экен. Анан эпте биздин энергетика боюнча министрибиз бар экен, өзүбүздө жок, Москвага отургузуп коюптур. Уят да. Ошол менин сунушум, ушу жана фракциянын чечимине, ошо энергетика министрин кайра түзүү боюнча. Анан кийин холдингди жоюш керек, энергетика министрин кайра алып келиш керек. Анан кийин могу жердеги кадрларыбыздын баардыгы, чынын айтайын, эми северден келсе, востокко барат, востоктон келсе, ошко барат, оштон келсе, айланып эле жүрөт да, айланып эле жүрүп, мыналардын баары б болуп эскирип деле бүттү. Ушуларды бир алмаштырып, бир жакшы неме кылып туруп, ортодогу немелердин баарын алып келбейсиздерби дейм да. Тааныш көздөр, тааныш эле көздөр, баардыгын эле тааныйбыз. Тияктан келсе, бияка барат, бияктан келсе, бияка барат, айланып эле жүрөт, айланып эле жүрөт. Элдин эле мээси айланып калды. Менин сунушум ушул холдингди неме жоюп, энергетика министрин кайра калыбына келтирүү. Рахмат. Рахмат, жакшы сөз айттыңыз. Негизи айтылган сындарды биз кабыл алабыз. Кемчиликтер абдан көп, абдан көп. Муну баарыбыз моюнга алышыбыз керек. Анан бир эки маселеңизге мен пикиримди айтып коеюн. Могул институтка жанагы чындап эле Азамат Эсенгелдиевич билбестир, берсе бергендир, бирок отношениясын карап көрөлү, кандай кылып бергенинчи. Анан баягы бюджеттин эсебинен бериши мүмкүн. Булар бюджетке бере турган дивиденди бар да, мүмкүн, ошондой бергендир. Биз жана кандай келишим менен бергенин карап көрүп туруп, анан тактап сизге маалымат берели. Эгер нарушение болсо, ал жөнүндө биз анда бир мыйзам бузуу болсо, биз ага чара колдонобуз. Бул биринчиси. Экинчиси, энергия системанын карызы бүгүнкү күндө, адашып кеттим неметип атыпчы, 109 миллиард эмес, 103 миллиард бүгүнкү күндөгүсүчү, 103 миллиард. Анан кийин Каса Миң боюнча айттыңыз. Жана дагы мен түшүндүрүп айттым эле, Каса Миңге биз электр энергияны жайдын күнү сатабыз. Мына быйыл жайдын күнү, кудай буюрса, биз Өзбекстанга 752 киловатт саат, миллион киловатт саатты саттык. Азыр мына бул реконструкциянын эсебинен бизде ар жак бери жагы 432 мегаватты бүгүнкү күндө реалды көрүп турганыбыз дополнительно болот, кудай буюрса, 22-жылга чейинчи дагы кошула турган бул мощностьтор. Андан сырткары алды дагы пландар бар. Мен ойлойм, биздин көз карашыбыз менен биз Каса Миңге эч кандай безболезненно киргенге мүмкүнчүлүк алабыз. Дагы мына 3 жылдан ашык убактыбыз бар, 3 жыл. 3 жылдын ичинде дагы жасала турган жумуштар бар, аны жасайбыз, кудай буюрса. Ал жагынан камтоо болбоңуздар. Баасы да жакшы, 5,1 цент, 5,1 центтен ал жака сатабыз. Ички кээ бир жанагы убыточный болуп аткан, дотацияда болуп аткан иштерди ошол жак менен жапканга мүмкүнчүлүк алабыз. Анан мына чоң маселени айттыңыз, маловодье кирип атат, туура, суу азайып атат. Мына быйылкы жылдан баштап ошол цикл башталды. Бул 3 жылдан 5 жылга чейин кетиши мүмкүн. Прогноз бар, анын үстүнөн өкмөт иш жүргүзүп атат. 13,5 миллиард менен эң аз болгондо кирип калышыбыз мүмкүн же болбосо благополучный болсо, быйылкы прогноз менен 17,5 миллиард деп азыр специалисттер эсептеп атышат. Быйылкы жылы Токтогул суу сактагычынын 18ге чейин 17,5 деп атабыз да, миллиард суу менен киребиз деп атабыз. Анан кийин биз көбүнчө баягы. Мүмкүн, кичине расходу көбүрөөк болушу мүмкүн. Башка источниктерде мына электр энергия менен камсыз кылганга барабыз, сууну сактаганга аракет кылабыз кыштын күнү. Мына ТЭЦтин көбүрөөк алышыбыз мүмкүн быйыл электр энергияны. Ушундай биздин өзүбүздүн ички пландарыбыз бар. Аны мына кышка даярдык менен келгенде дагы, кудай буюрса, айтабыз, аны сиздерге да жеткиребиз, кудай буюрса. Кыскасын айтканда, азыркы саясат бизде ушул келе жаткан ушу кризистерден кантип чыгуу боюнча, энергетика кризисинен чыгуу боюнча иштердин алдын алуу иштерин жүргүзүп атабыз. Анан могул министрлик боюнча пакеттин баарын алып туруп министрликке берип койгонго мүмкүнчүлүк жок. Энергия холдингди жойсок, ал деген билесиздер да, ал деген мамлекеттик орган, бюджетте отурган, мамлекеттик саясат жүргүзгөн орган болуп эсептелинет. Анан кийин экөөнүн түзүлүшү же болбосо энергия холдингди жок болуш маселесин биз жана айтып аткандай, мына биз комитетте, мына азыр да өзүнүн сөзүндө айтат болуш керек, биз абдан талкуулап атабыз. Адистер отурат, адистер менен. Анан чынын айтканда Кубат Алишевич, кыскараак эле. Эми энергия холдинг керек, керек эместин аягына мнениябызды айтабыз. Кыскараак жооп берсеңиз, по существу. Зачитай кылбай эле коюңуз заранее энергия холдингди. Биз ишин көрүп атабыз. Жок, мен Конкретно энергия холдингдин, коюп турсаңыз, кечирип коюңуз. Биз суроону по существу берип атабыз. Энергия холдингдин функциясы эмне кылып атат, эмнени аткарып атат? Толук кандуу жооп жок болуп атат. Мына маселе ушунда болуп атат. Сиз болот деп атасыз. Ошон үчүн депутаттар сунуш берип атат, аягына чыгалы, анан сиздер дагы по мере поступления вопросов берип, жооп берип туруңуз, хорошо?